саламатсыздар достор, сиздер менен мен кайрадан Алишеров. Урматтуу достор, эгерде сиздер дүйнөнүн акыркы жаңылыктар менен кабардар болууну кааласаңыз, Москвада, Кыргызстанда болуп аткан жаңылыктардан кабардар болгуңуз келген болсо, мигранттар жөнүндө, анда бул каналга сөзсүз катталыңыз, анан бирден лайктан басып коюңуздар достор, бул видеону таратып коюңуздар. Достор, анда эмесе биз жаңылыктарга өтөбүз. Өзүңөр билесиздер, кече күн Кыргызстанда бир биздин журналист экибизге кол салган. Бул анын видеосу. Чарган жерге келдик. А мен сени киргизбесемчи? А сен кимсиң? Мен Умар Дадановмун. Тур, эмне тепкен тас? Эй, жибедим мен, баке. Алькони, ушул жерден чыгат. Тарт бол. Алькони, жебей эле болот, мындай акыбалда жазалган нерсе. Боуларды карап алачы. Кысрот. Кайсы мыйзам? Асыры кайсы мыйзам менен жүрөсүң? Старший лейтенант милиции. Сиз кимсиң вообще? Эмне болосуң? Мен ошондой эле достор, Москвадагы жаңылыктар боюнча. Достор, Москва шаарында азыркы учурда регистрация айтканыбыздай эле жеңил болуп баштады. Мурдагыдай проверкалар болбой эле. Кабатыр болбоңуздар, баары жакшы. Бул видеону мен түшүнөм, что биздин Кыргызстандагы, башка жактагы биздин бир туугандарыбыз, мекендештерибиз көрөт. Анан достор, бул видеону группаларга таратып коюңуздарды суранабыз. Өзүңөр билесиздер, акыркы учурда Telegram группалардан, WhatsApp группалардан жана ошондой эле ВК, башка Instagram жактардан аябай көп массалык түрдө маалыматтар келип атат. Россия ядерный оружиясын даярдап жатат, бомба бөлшөктөрүн даярдап жатат деген маалыматтар келип жатат достор. Анан бул нерсени канчалык чын, канчалык жалган экенин азыр сиздер менен чогуу талкуу кылалы достор. Россия кайсыл учурда ядерный бомбасын башка өлкөгө карата учурушу мүмкүн? Негизи эле бул ядерный оружие кайсыл учурда колдонот? Өзүңөр билесиңер, бул ядерный оружие бул крайний случайда колдонулат турган оружие. Ошолордун катарын толуктаган эң күчтүү ядерный оружие бул Россияда болуп эсептелинет. Бул кайсыл учурда колдонулат? Бул бомба түшсө кайсыл жакка барыш керек, кайсыл жакка барып сактаныш керек деген суроолор баарыбызды эле кыйнаса керек. Достор, биздин маалыматтар боюнча бул согуш анчалык узарбайт. Дүйнөдө биринчи очередь тынчтык болсун, элибизде, журубузда тынчтык болсун достор. Кыжаат болбоңуздар, кабатыр болбоңуздар. Бул эгерде Россия жеңилип баратып, башка айласы жок, анын последний уже варианты ядерный оружиясын башка өлкөгө направить эткен учур болсо гана чыгарат. Кудай сактасын, андайга жетпесин достор. Же болбосо, жана ошондой эле дагы бир мамлекет оружиясын Россия тарапка карата учурса, ошол моментте гана колдонулат. Эки эле моментте бул ядерный оружие колдонулат достор. Өзүңөр билесиңер, биринчи оружие бул Япония Хиросимада болгон биринчиси. Ал жакта болгон кесепетин баарыбыз билебиз, баардыгыбыз тарыхтан окуганбыз, башка жактан кинолорду көргөнбүз. Ошон үчүн бул нерсеге жетпейт. Кыжаат болбоңуздар достор. Азыр Россияда абал аябай жакшы. Москвадагы биздин мекендештерде анчалык кысым болбой эле азыр. Проверка анчалык катуу болуп атат, жеңилдиктер болуп атат, кудайга шүгүр, баары жакшы достор. Жакшы кабарлар менен да бөлүшүп туралы, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Бул каналга катталыңыздар, бирден лайктан басып коюңуздар достор. Дагы маалыматтар боло турган болсо, мигранттарга тиешелүү бул каналдан чыгарып турабыз. Сак саламатта калыңыздар, сиздер менен мен Алишеров болдум.